Ассаламу алейкум, кадырман замандаштар. Бүгүнкү маектешибиз Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин доценти, музыка кафедрасынын башчысы Кубатбек Жакыпов мырза. Кубатбек мырза педагогтугунан сырткары жалпы калкыбызга аттан ашкасындай таанылган акындарыбыздын бири. Поэзиялык жаңылыктары тууралуу болмокчу. Эми кукке акыркы мезгилдеги ырларыңыздан анан ушул коомчулукту түйшөлткөн бир топ мындай патриоттук иман темасындагы ырларыңызды билебиз. Ошолордон көрөрмандарыбызга окуп беришиңизди сурайт элек. Рахмат. Бүгүн эми сиздерге келип ушул менин акындык баягы өнөр жагымды дагы айтып атканыңыздарга мен терең ыраазымын. Кийинки кездерде баягы күйдүм сүйдүм ырлар калып баратат да. Ошо элдик проблемаларга көңүл буруп ушул өзүбүздүн жаш куракка байланыштуу санатына саат ырларына көңүл бөлүп анан ушул өзүбүздүн коомдо болуп аткан бир айрым проблемаларга көңүл буруп ырлар жазып коюп жүрөм. Ошолордон окуп берейин. Эми чынында эле бүгүнкү заманда мекенчилдик сезимдери ойгонбогон кыргыз ойгонбогон акын акын деле эмес деген туура туура анан кээде ушул эметип кетем да кээде бир жаш курагы жетип жетимиш сексенден өтүп калган деле баягы жаш кезинде эл эле сүйдүм күйдүм деп атса эми буларды такыр бөлөк проблема калбай калганбы дегендей да. Эми аталарга деген бир ырды окуп берейин. Биз эми Бишкекте жүрүп калып атпайбы анан айылга барып өзүбүздүн туулган айылга барабыз да. Анан ошол жака барганда баягы биз жаш бала кездегидей аталарды издейбиз. Анан ошондо ошол маселеге байланыштуу чыккандыр. Арзыган көңүл жетелеп айылга барсам азыр мен ар дайым ордун жоктотот аталар кетпей эсимден. Кадыры бийик журтуна карыя таппай айылдан караанын издеп алардын кайыша түшөт кабыргам. Жай калган аппак сакалы жарашык берген өзүнө жан дүйнөң турчу тартылып жаштарга насаат сөзүнө аталар нартты сактаган аталар салтты сактаган аталар эле турмушка аттантып бизди таптаган. Жогорку билим болсо да жошулам жообун ала албай адашып калдык эмнеге аталар жолун таба албай деген бир ыр жаздым эле да. Баскан турганы келатканда ушул ат чаң келатса ошолордун кийингени жүргөнү алиги алганы кандай биз үчүн бир өзүнчө эле сабак болчу да. Басып жүргөн алар өзүнчө мугалим экен да өздөрүнүн жүрүш турушу менен эле. Анан эми ошол аял баягы бейишененин таманасына деп коет го ошо аял энелер жөнүндө да бир аял эне деген бир төрт сабыр жазып койдум эле ошону окуп коеюн. Аял эне башат белең өмүргө аял эне канат берген көңүлгө аял эне ак сүтүңдү оозанып алдейлендик мээрим толгон көлүңдө асыл сөздөр ар бибирет күн санап аалам куту аял эне жөнүндө аял заты жаз күнүндөй атылган аял заты жаз гүлүндөй ачылган аял заты сенин назик боюңа айтып бүткүс аалам сыры катылган аруулуктун нуру тарап жаткан сыйт асман жерге аял деген атыңдан деп ыр жаздым эле. Балалык бактым батпаган деген бир ыр жаздык эле баягы бала кезди айылда жайлоодо жүргөн кездерди элестетип мурундарды жанып алып жең менен тал чыбыкка камчы басып дембе дем туура жолдун турпагынан жуккан чаң жаагылдый салааланын тери менен токтоо бербей ыргыштаган сай күлүк тумшугылдый тегеретип тай күлүк ат койчу элек чыт курсактар чымылдап аба жаарып келаткандай саң күлүк курсак ачып суу канаттай каңтарып куйган ашты ичүү кайда тамшанып оюнубуздун орду толбой калчудай оюн салып кетүүчү элек даң салып айдап алып балалыктын кемесин азоолуктун ашып кетип белесин сен элеби атаң келсең айтам деп эчен уктук энелердин жемесин жылаң аяк жылкы тосуп көктөмдө жылдыз санап түн коюулап чөккөндө аруу сезим учкундарын жандырдык ай жарыкта чөлмөк ойноп өстөндө балалык ай бакталайга чулганган балдай ширин маңдайынан нур жанган басып өткөн өмүрүмдүн башаты баяулуктун асманындай нурданган деген ыр да. Бул эми биздин балалык кукке. Эми өзүңүз педагог катары азыркы балалык кандай болор экен? Компьютер менен телефон менен азыр кенедей кезинен бешиктен бели чыга электе эле телефон көтөрүп деги эле ойнобой ошого жабышып балалык өтөт. Ооба,
азыр эми биздей болуп илгерки бала катары ойногой калыштыбы булар. Аны сак болелим деген ыр жаздым эле. Ушуну окуп коелу. Азыркы маселе да коомдогу. Сак болелим. Өткөнүн сыйлайт өсөр эл, өзөгүн сактайт көсөм эл. Өзгөдөн өзүн пас тутуп өнтөлөй берет өчөр эл. Тамырын издейт өсөр эл, талантын сыйлайт көсөм эл. Тарыхын билбей карайлап, таалимсиз калат өчөр эл. Эмгекчил болот өсөр эл, эгесин тааныйт көсөм эл. Эртегисин эски деп ээликме болот өчөр эл. Билимди сүйөт өсөр эл, билгисин сыйлайт көсөм эл. Биринин тилин бир укпай битиреп калат өчөр эл. Кудайды сүйөт өсөр эл, кут сырын сактайт көсөм эл. Куйугуп жолдон адашып, кугулма болот өчөр эл. Мырзасын сыйлайт өсөр эл, мыйзамды сактайт көсөм эл. Мыктылар журттан оолактап, мылжыңбай болот өчөр эл. Кыраанын сыйлайт өсөр эл, кырманын сактайт көсөм эл. Кылгырттуу жандар көч баштап, кыяда калат өчөр эл. Ынсаптуу болот өсөр эл, ыйманын сактайт көсөм эл. Ынтымак кетип, ырк кетип, ыркырап калат өчөр эл. Башатын издейт өсөр эл, баатырын сыйлайт көсөм эл. Балдар көрбөй тарбия, папасыз болот өчөр эл. Өнөрдү сүйөт өсөр эл, өткөнүн сактайт көсөм эл. Өйүс бүйүс бөрүнүп, өөнчүл болот өчөр эл. Тазаны сыйлайт өсөр эл, тартипти сактайт көсөм эл. Талаалап кетип жаштары, тамырсыз калат өчөр эл. Дегендер да. Укмуш санак болуп турмабы? Бул эки жактуу укмуш санак болуп. Баштан аяк бири-бирине карама каршы. Өсөрү, өчөрү, өсөрү, өчөрү. Кандай болсо өсөт, кандай болсо өчөт деген. Үч эле сап, үч эле эмне да? Түшүнүп. Баары биздин реалдуу турмуштан алынган мээге орноп калат. Күнүмдүк болуп аткан нерсе. Анан ушул кес дегенде да жаздым эле интернеттен окусаңыздар керек. Ошондо окуп берейин э ушул кес деген. Ушул кес. Арабасы өзү жүрүп, аттым баркы кеткен кез, айтылган сөз өзү жетип, каттым баркы кеткен кез, турмуш көйүн жеке чечип, тууган баркын кеткен кез, кышы жайы кызыл толуп, кырман баркы кеткен кез, билектүүлөр бийлик кылып, билим баркы кеткен кез, изденгендин иши жүрбөй, илим баркы кеткен кез, калп казаны кайнап чыгып, макал баркы кеткен кез, баш кесердей шектүү карап, сакал баркы кеткен кез, сатынгандар саркеш жашап, салтын баркы кеткен кез, бейинсаптар мыйзам токуп, нарктын баркы кеткен кез, чаалыкканда уйку көрбөй, түндүн баркы кеткен кез, чаң көчөдө чала соолуп, гүлдүн баркы кеткен кез. Акындардын стили менен жазылганда. Кайратты Кудай бербесе, камчың бардан не пайда, каяша кылсаң жумшасаң, жалчың бардан не пайда, топко кийип барбасаң тонуң бардан не пайда, бир кишиче болбосоң онуң бардан не пайда, тоңголокто тайыса такаң бардан не пайда, кылтырко кийсең суукта жакаң бардан не пайда, айран сүтү болбосо уюң бардан не пайда, алыш бериш кылбасаң пулуң бардан не пайда, башың катып уктаса итиң бардан не пайда, аш катык кылып ичпесең сүтүң бардан не пайда, ашка тойго минбесең атың бардан не пайда, агартып жака жуубаса катың бардан не пайда, курушкан чериң жазбаса курдашың бардан не пайда, сырт үйүнүн чечпесе сырдашың бардан не пайда деп кете берет экен. Бул не пайданын этеги жок.
Рахмат көке. Шундай кыргыздын музыкалык нарыгын кийинки муундарга сиңирген сиздей мырзаларыбыз көп болсун. Анын үстүнө комуз деген кайра төрөлүүгө, кайра жаралууга татыктуу аспаптардын бири деп эсептейбиз. Себеби ушул комуздай назик, комуздай баягы жеткиликтүү баягы музыка жан дүйнөсүн берген аспаптар анча деле көп эмес. Баягы биз калдырак шалдыракты көп угуп отуруп, анан ушул кулагыбыз мындай кереңирээк болуп калат экен. Ал эми комуздун үнүн угуу үчүн аябай чоң сезимталдык. Ушу кыргыздыкындай жан дүйнө, кыргыздыкындай мындай баам керекпи деп дагы ойлойбуз да. Рахмат. Бар болуңуз, арыбаңыз, жанагы поэтикалык саптарыңыз дагы көбөйө берсин. Рахмат. Ошол экөө бири бирине эриш аркак болуп, ушул бири бирине жуурулушуп турат экен. Анда эмесе урматтуу телекөрчүлөр, бүгүнкү маектешибиз Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин доценти, музыка кафедрасынын башчысы Кубатбек Жакыпов мырза болду. Эмки жолу ободон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.